Ассалому алейкум, мекендештер, амансыздарбы? Биз ушу Добрынинский метродо магазин ачканбыз. Биз сиздерге ошону көрсөтүп коелу. Могу метро Добрынинский Кольцевойдон чыкканда эле бир эле выход бар. Ошодон өтөсүздөр дагы, светофордон өткөндө ондой келгенде могу цветочный бар. Ушул жерден киресиздер дагы, могу парикмахерский, анан авиабилет деп турат. Ушул жерден киресиздер. Киргенде эле экинчи этажга көтөрүлөсүз. Көтөрүлүп, могу жерден чыкканда эле могу сразу эле сол жакта биринчи жайнамаздар бар, мындай эмелер бар, очкилер бар. Муслим Маркетке куш келипсиздер. Биз анда тааныштырып кетели. Бизде жакшы, ушул көптөн бери балалуу болбой жүргөндөргө ушул жакшы жардам берет. Эми бул бар жок нерсе Алладан, себебин кылсаңыздар жакшы болот. Ошондой эле 1000 жашар, бул сахарды түшүрөт, ушундай эле ракка жакшы, организмди очищение кылып тазалап берет. Аны жөн ичип тазалап койсо да болот, очищение кылат, жоон ичегин тазалайт. Ошондой эле могу уулжан деп коет, бул ушул аялдардын бөйрөк ооруларына, женский жактарына ушул жакшы жардам берет. Ошондой эле бизде сенол бар. Бул сенол эмнеге жакшы? Жоон ичегин тазалайт, боорду тазалайт, ичтин катышынын кетишине жакшы, мээге дагы жакшы жардам берет. Бул бар жогу биз өзүбүз ичип, жакшы жардамдар, результаттар өтө жакшы. Ошондой эле бизде дагы наборлор уланып жатат. Бул эркектердин күчүнө күч кошот, простатит, суук өткөндөргө, тез бүтүп калгандарга, балалуу болбой жүргөндөргө, ошондой эле тез тез туалетке баргандарга, бөйрөктөрүнө, буттары муздаганга ушундай кучала теке жакшы. Бизде ушундай набор акциялары болуп атат. Бул эртең менен ичилет, кечинде ичилет. Ушул наборду, ушул экөөнү алсаңыздар, бизде бесплатный моундай мазьдар бар, муну биз кошуп беребиз бесплатный. Ошондой эле бул бир айлык набор болот, бул бир айдан 3 айга чейин ичилет негизи. Анан могу геморройдон кыйналып аткан туугандарыбыз болсо, биз ушуну сунуштайбыз. Могу геморройго дагы жакшы, бир айлык курс лечения болот. Могудон экөө, сенолдон. А моундай свечалар бар, муну ушу күнүгө кечинде колдонот. Ушуларды алсаңыздар, бунун баасы 3000 болот. Биз ошондой эле могу мазьды кошуп берели деп чечтик, подарка кылып, бесплатный. Ошондой эле могу балалуу болбой жүрөбүз дегендерге Ола жыты деген келген, бул дагы жакшы жардам берет. Могу сразу результат берет, сразу мага сразу керек деген туугандарыбызга ушул могу Семголд бар, Медведь сила бар, ошондой эле мындай турецкий пасталар бар, бул дагы жакшы жардам берет. Анан төшөктө кыйналып аткан болсо, могу тез бүтүп калып, ушундай болуп аткан болсо, бизде мазьдар бар, жарым сааттан бир саатка чейинки аралыкты чозуп берүүчү. Ошондой эле буттарым муздап атат дегендерге бизде моундай суставтарга бар. Суставтарга бул өтө жакшы, буттар муздабай, муздап жылыбай койгондорго жакшы жардам берет. Геморройдун мазы бар, простатиттин мазы бар. Ошондой эле моундай кальцийлер бар, бул сөөктөргө жакшы, муундарга дагы жакшы жардам берет. Ошондой эле бизде моундай алгы деген бар. Бул алгы эмнеге жакшы десеңиздер, көп адамдар тамак жегенден кийин көңүлү айлана берет, кускусу келип, гепатит Б деп коет, С деп коет, ар кандай түрлөрү бар. Бул ушуга жардам берет, өтө жакшы, чөптөрдөн жасалган. Ошондой эле шимик деген, бул буундарга жакшы, тизелерге, кальций, грыжага жакшы, өтө сонун пайдасы берет. Анан грыжа, ошондой эле мекер деген бар. Бул мекер эмнеге жардам берет десеңиздер, бул ошол ичегидеги жаралар болсо, ашказанда жаралар болсо, бул пайда, өтө сонун пайда берет. Өпкөсү ооруп, мондай вирустар болгон болсо, бул жакшы. Анан могу черный тмин суюктуктары бар, анан ашкабактын майы бар, черный тминдин капсуласы бар, булар турецкий, омега-3 бар, мондай черный тминдин капсулалары бар, жакшы жардам берет булар дагычы. Анан ошондой эле оливковый маслонун капсуласы бар, бул дагы өтө сонун пайдалар, жакшы. Моундай эмелер бар, кичинекей гайморитке, мисалы, гаймориттен кыйналган туугандарыбыз болсо, бул сыналып көрдү, анан жакшы пайдалар берип атат. Ошондой эле моундай күч алаанын кесилгендери бар, анан буну билген адамдар жакшы билет. Жай келип калды, бизде помпошка эжелерге, байкелерге биз сунуштайбыз. Арыктаганга, очищение кылганга чайларыбыз бар, ушундай капсулалар бар, мондай сенол бар. Бул шампундар чачтын түшүшүнө, чачтын өсүшүнө,. Какач болуп, мындай эме перхоть болгондорго ушул жакшы, чачты өстүрөт. Моундай минералдар бар, анан ушундай эле капсуласы бар, чачтын түшүшүнө, төгүлгөнүн бул жакшы калтырат, пайдасы жакшы. Чөптөр бар. Бул чөптөр эмнеге жакшы десеңиздер, бизде давление га жакшы, давление ни түшүрөт. Башынын давление сы болсо, көзүнүн давление сы болсо, ушулар жакшы. Черный тмин дин моундай эмелери бар, чайнап жегенге өтө жакшы. Хистальгин бар, хистальгин порошогу бар. Ошондой эле бессонница деп коет, уйкусу жок адамдарга жакшы жардам берет уйкуга. Ошондой эле моундай бурак деп коет, а негизи ушул сууга, 5 литр сууга аралашып ичесиздер. Бул организмди очищение кылып тазалайт, минералдарга өтө бай, өзүбүз да ичип көрдүк. Анан мумия бар, жөтөлгө жакшы, сыныкка жакшы, канды тазалайт, мындай тоодон келген. Кучаланын өзү бар, моундай эки түрү бар. Пакеттеги ичем дегендерге моундай бар, эки түрү бар. Анан могу каным аз, каным көтөрүлбөй атат деген жаш балдарга дагы, эжелерге дагы, боюнда бар, баарына жакшы да. Ушундайлар бар, өтө сонун, ушундай эмелерден жасалган, табигый, зыяны жок. Боор ооруп, ушундай чайлар бар, боор ооруларга. Простатиттин чайы бар. Буттар муздап, жылыбай койгон байкелерге, эжелерге, жаш балдарга, баарына ушундай сунуштайбыз. Могу буту муздап, ысыбай аткандарга мондойлор бар, мындайлар бар. Бул түрлөрү өтө жакшы. Жакшы моюн ооруга, самолетто таап кеткенге дагы жакшы, мындай иштеп атат. Бул вибрациясы менен дагы бар. Анан мындай көбөйтүп, өчүрүп, анан ушинтип көбөйткөнгө дагы жакшы. Мындай тагып коесуздар, өтө сонун, байлап коесуздар. Самолетто кетип атканда, белес менен офисте отургандарга дагы жакшы, таксисттерге дагы жакшы жардам берет. Ушундайлар бар. Ошондой эле бизде дагы мындай коробкасы менен болот да баары. Анан мондойлор бар, давление сын өлчөйм дегендерге ушундай да атайын алып келип койдук. Бул жакшы давление ны өлчөп турганга. Анан ошондой эле мондойлор келди, бул дагы жакшы. Сайып туруп эле мындай болот, өтө сонун да. Бул денени массаж кылып, моундай ысытып дагы берет. Анан эмнеси жакшы деген, баягы остеохондрозторго эзип, ушуну жакшы кылат да. Белге жакшы, остеохондрозго жакшы, өтө сонун массаж кылып берет. Муну бирөөгө жалынып отурбайсыз да, эң жакшысы ошол, өзүңүз колдоно бересиз. Белиңизге, бутуңузга, баарына иштетсеңиз болот, ар жака кете берет булчу. Мындай мына өтө сонун экен, ыңгайлуу экен да. Буга документтерди салып аласыздар, моундай ичинде зарядный устройство бар. Могул жака документ саласыз, ондо термозду салып коюп, эс алган чыккандачы. Анан бунун ичинде эмнеге дегенде, контейнер дагы бата берет да, контейнер дагы бата берет. Анан моундай ичинде көп өтө жакшы нерселер бар экен да. Бул мындай кабат кабат салып койгонуңузга удобный. Моундай бул жерге келгенден кийин могуга коюп туруп, код коюп койсоңуз болот да, эч ким ача албайт сизден башка. Ушундай өтө удобный, суу, документ, баарыны алып жүрсөңүз болот. Мындай мындай кылып көтөрсөңүз да болот. Бул эки үч варианттары бар да, удобный. Монтип көтөрсөңүз болот, мындай кылыпчы, эки жака тең кете берет, оң жак, сол жак. Мындай жерлер бар, тройка салып койсоңуз да боло берет. Бул жагына тройка салып коесуз. Бул краска шампунь, бул три одном. Бул чачты боёйт, анан чачтын түшүшүнө дагы жакшы, уход ко дагы жакшы жардам берет. Ошондой эле ушундай коробканын ичинде, бул көпкө чейин жетет, аялдарга дагы, эркектерге дагы. Карасы бар, анан башка цвети бар, эки түрү бар да бунучу. Ошондой эле бизде корсеттер бар, бул жакта дагы корсеттер бар, монда корсеттер бар. Анан ошондой эле моундай массажерлор бар, өтө сонун корсеттер бар, өтө сонун, мужской, женской. Мондо банкалар бар, сууга өткөнгө, аркага сууга өткөнгө жакшы жардам берет. Бизде ошондой эле моундай сакал алгычтар бар, өтө жакшы, мондай эмелер менен көрсөтүп берет. Бул чачтагы сакалдар, любой ун ала бересиз. Ошондой эле карманный лар бар, бул карманный, башка жака чыкканда дагы иштете бересиз. Окантовкасы менен да иштейт, окантовкасы да иштейт, бул жагы дагы иштейт. Зарядка салып, сайып коесуз, бул батарейка кетпейт, зарядка саясыз. Чөнтөккө салып алып иштете бересиз. Өтө сонун. Мондой эки түрү бар. Чоңураак, бул үйгө коюп койсоңуз болот. Мен өзүм иштетем мынданчы. А ошондой эле башыңыз ооруп эме кылганга ушундай мондайларды алып келип койдук. Бул дагы өтө сонун нерсе экен. Алып аласыз дагы, башка мынтип жыргайт экенсиң да. Бул өтө сонун нерсе экен да. Ушундай нерселерден бери алып келип койдук. Анан сакалым жок, чачым жок деп жалоба кылгандарга мындай сакал өстүрүүчү 16 проценттик бар, 10 проценттик бар, 5 проценттик бар. Чачтарыңызга жакшы, сакалга жакшы өстүрүп берет. Анан арык менен мен семире албай атам, жебей атам деп нааразы болгондорго биз ушундай сунуштайбыз. Бул өзүм да ичип, пайда бар. Булар 20 капсулалык, анан булар 60 капсулалыктар бар. Анан мондой спортсмендерге дагы жакшы жардам берет. Анан ичинде куртум бар, семире албай атам дегендерге биз ушундай антикурт деген бар. Курттарыңызды ичинде түшүрүп алсаңыз болот. Женской капсулалар бар. Бул аялдарга жакшы. Мондой түктөр болсо, мондай тампон кылам, женской жактары суук өткөндөргө бул жакшы. Анан наушниктерди да алып келип койгонбуз. Ар кандай наушниктин түрлөрү бар, эки түрү бар. Анан ошондой эле таспийлер бар, мондой сааттар бар. Анан ушундай окурмандарга жакшы китептер келди. Бул куран китептер бар, курандын котормосу бар, тандалган хадис бар, Мухаммед пайгамбарыбыздын медицина китептери бар. Ошондой эле өтө сонун, биз атайын ушу сиздер үчүн алып келип койдук. Ошондой эле мисбактар бар. Жаз келип калды, ар кандай мисбактар бар, тажвид китептер бар, ушундай ар кандай дубалар бар. Намаз окуйм дегендерге, мондой бизнес жөнүндө окуйм десе, мондой китептер бар. Өтө сонун экен, биз өзүбүз да окуп көрдүк. Мондой аялдардын сааттары, эркектердин сааттары подаркага да өтө жакшы. Мондой духилер бар, оригинал, оригинал. Бул өтө сонун, мындай жакшы экен. Азыр жай келип калды, башты да оорутпайт, өтө сонун. Могул жакта аялдар үчүн духилер бар. Аялыңызга дагы берип, мындай сүйүнтүрүп койсоңуз, өтө жакшы болот да. Башыңызда, өзүңүзгө дагы жагат. Ошондой моундай эмелер бар, массаждар бар, бетке тырмак алгычтар бар, комуздар бар, самындар бар. Мындай өтө сонун, жакшы. Бизде если белек берем десеңиздер, мындай атайын жасап беребиз. Ар кандай кылып 700 рубльден башталып, 2500, 3000, 7000ге чейин биз жасап беребиз. Бизде ушундай эле акциялар болуп атат. Очки менен кепка алсаңыз, бул 1500 кылып арзандатып беребиз. Бул өтө жакшы, качественный полароид очкилер бар, күндүн нурунан сактайт. 6000ден ашык соода кылсаңыздар, келип сизге ушундай наушниктер подарок. Кааласаңыз мындай, кааласаңыз мындай. Биз Москва шаарындабыз, башка шаарларга через почта кылып салабыз. Доставкалар дагы бар, кайрылсаңыздар болот. Экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Кыскача реклама, туугандар. Эгер сиздерде кирди чыкты маселелер болуп калса, Москвада жүрүп издеп аткан болсоңуздар ишеничтүү адамдарды, мен Сүйүн агамды сунуштаймын. До конца айдап, өздөрү жакшы алып келишет. Келгенден кийин 3 айга регистрацияга үй таап коюп беришет, чыкпай туруп базадан черныйдан текшерип беришет. Өзүм дагы барып тартып келдим. Кудай кааласа, жолдон бир тыйын кеткен жок. 24 саат бою чалсаңыздар болот, Сүйүн агам кызматта.